Эгерде силер менин мыйзамдарым боюнча жашасаңар, менин осуятымды аткарасыңар. Эгерде силер менин мыйзамдарым боюнча жашасаңар, менин осуяттарымды аткарсаңар, анда мен жамгырды өз убагында жаадырам, жер да өз түшүмүн берет, талаадагы дарактар да өз мөмөлөрүн берет. Бастырган даныңар жүзүм үзгөнгө чейин жетет, жыйнаган жүзүмүңөр үрөөн сепкенге чейин жетет. Наныңарды тойгончо жеп, өз жериңерде бейкуттукта жашай бересиңер. Жериңерге бейпилдик берем, уктап жатканыңарда эч ким тынчыңарды албайт. Силер жашаган жерден жырткыч айбандарды кууп чыгарам, кылыч көтөргөндөрдү жолотпойм. Кастарыңарды качырасыңар, алар силердин кылычыңардан өлүшөт. Бешөөң 100дү качырасыңар, 100үң түмөндү качырасыңар, душманыңар силердин кылычыңардан кыйрайт. Мен өзүм силерге назарымды салып, укум тукумуңарды көбөйтөм, силер менен түзгөн келишимиме бек турам.